Потенцияны көтөрүш үчүн ушул үч азыкты колдонгула. Биринчи продукт бул ар түрдүү жер жаңгактар. Жер жаңгактардын курамында цинк аттуу элемент бар. Бул цинк деген эркектердин организминде тестостеронду табигый жол менен көтөрүүгө жардам берет. А тестостерон, өзүңүздөр билгендей, бул төшөктөгү маселеге эң олуттуу себеп. Экинчи продукт бул эт. Көбүнчө ошо уйдун этинде жана койдун этинде селен аттуу зат аябай көп кездешет. Бул селен деген бул урологияда аябай керектүү зат болуп эсептелет. Бул простатитти алдын алыш үчүн, аденоманы алдын алыш үчүн жана уруктуктун сапатын көтөргөнгө абдан жардам берет. Үчүнчү продукт бул Б группасындагы витаминге бай борду баса белгилеп кетмекчибиз. Бордо өтө ушул витамин көп. Бул витамин деген ошо жыныстык мүчөдөгү нервтик импульстардын өткөнүнө абдан пайдасын тийгизет. Албетте, ошонун натыйжасында эрекция дагы жакшы болот деп күтөбүз.